Салам, достор! Кытайдан 1 юаньга эмнелерди алса болот деп сурагандар үчүн, мына караңыздар, мен азыр үч нерсени покупка кылдым, силерге көрсөтүп берейин. 0,1 юаньдан мына ушундай полотенце, кухонный салфеткаларды алсаңар болот. 0,1 юаньга ушундай уштагыч, резинка, дагы көп нерселерди. Булар азыр карап көрсөңүздөр, бул жактан 80-90% скидка менен чыгарып жатышат. Жакында, 11-ноябрда Кытайда скидка күн болот. Мисалы, могу 0,9 юань, ушундай сонун кол арчы десек болот, салфеткаларды, айтор, сонун майда чүйдө нерселерди болбогон баага алып алсаңыздар болот. Эми азыр сиздерге көрсөтүп берейин. Мына мен азыр үч нерсени заказ кетирдим. Бирөөсү сөйкө, 0,1 юань. Андан кийин набор резинка кызыма майда, 0,99, почти 1 юань. Андан кийин идиш жуугуч, железный губка, 0,1 юань. Мунун баардыгы биригип менде 1,19 юань болду. Буну көбөйтөбүз 12,25ке, 14,5 сом болду. Буга кошобуз 25 сом, бул 100 грамм.